Мына бүгүн да чоң ызы чуу болуп атат, баласын таштап кеткен дагы бир 20 жашар кызыбыз болуп атат да. Ошол боюнча өткөн чакырылышта эле мен өкмөткө кайрылып сурандым элем, бэби боксторду киргизбейлиби десем, бул деген биздин институт семьи ге туура эмес болуп калат, анан абдан каражат көп кетет экен деп атат. Бирок мындай учурда башка суроо туулуп атат да: Кыргызстандын бир жаранын, бир жалпы Кыргызстандын бир жаранын жашоосунун мындай баркы барбы? Анан канчага эсептейбиз ошону? «Сколько стоит жизнь одного кыргызстанца?» деп суроо берсем, сиз кандай жооп берет элеңиз? Мына мусоркада болду, бүгүн да таштап кетиптир, азыр суук, өлүп калсачы? Ошондо биздин жарандарыбыздын жашоосун биз акча менен канча баалап атабыз да? Бүгүнкү күндөгү биздин жалпы жана улуттук статистика комитетинен, министрлик, экономика жана коммерция министрлигинен алган маалымат боюнча ал 7700 сомдун тегерегинде. Сиз, жок эмес, сиз мени түшүнгөн жоксуз. Адамдын өмүрү канча турат биздин Адамдын өмүрү мамлекетте? бааланбайт да акчага. А эмнеге анда өкмөт бэби боксторду роддомдорго коюп бергиле, эми бир райондо бирөө болсун, макул, аны жалпы элге маалымат жеткирели, жаштарыбызга жеткирели. Ошондой кандай гана учур болбосун, балаңды деген мусоркага таштаба, балаңды сыртта таштаба деп, ошондой бир мындай, ошондой бир саясатка өтсөкпү? Ал болсо дароо эле ал кечээ төрөгөн кызды укук органдары, билесиз да, биздин эркектерди билесиз, биз патриархалдык өлкөдө жашап атабыз, ал кызды коркутуп үркүтүп, же сен 2 айга камаласың, же вообще кесилип кетесиң, же болбосо балаңды алып кет деп. Эртеси күнү ал кыз өзүнө жанын кыйса, ким жооп берет? Ошондой суроолорду сиз министр катары, мен, сиз абдан мындай, мен ойлойм, мындай боорукер, түшүнгөн, көп нерсени көргөн аял катары сизге кайрылат элем да, ушуну өкмөттө талкуулап, жанакы соц тармакты жетектеген эркек эмес, аял киши болуш керек деп айтып келсем, укпай атат. Байсалов отурат, кичине мындай таш боор адамбы, түшүнбөй атат да. Ал өкмөттө ал каражат керек деп айтып атат да. Ошондуктан мен суранат элем да, ушуну каржылоосун карап туруп, питание ге да акча жок деп атасыңар балдарга, анан ошол бэби бокско жок деп атасыңар, бирок башка нерселерди биздин комитеттен өтүп атат, ага таап берип атабыз. Ушуну сизден суранат элем да, көтөрүп, тактап, санап туруп алып келиңиздерчи. Мен ойлойм, 90 депутаттын баары колдоп беришет болуш керек. Буну мен парламенттен да көтөрүп суранам да, сураныч. Мен дагы колдойм бул сунушуңузду. Рахмат. Рахмат.